Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 16 сентябрь 2024 жыл. Мен сиздерге шаарга караган, аэропорттун бет маңдайында жайгашкан, Арыпжан айылынын 3 көчөсүнөн сатыла турган жаңы салынган эки кабаттуу сонун үй тууралуу маалымат бермекчимин. Сонун үй экен, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар. Кайсыл тараптан келген болсоңуздар дагы, мына аэропорттун поворотуна келесиздер. Мына жер аэропорттун повороту, билесиздер, а? Аэропорт жака бурулбай, сиздер бул жака түз жүрүп, бир 300 метр эле жүрүп келсеңиздер, ушундай чоң жолдун боюнда мына сол тарапта Касымов Бакир деген көчөнү көрөсүздөр, туугандар. Ушул көчөдөн сиздер солго бурулуп, бир аз эле жүрүп, анан оң тараптагы үчүнчү көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Аэропорттун жанында эле, кудай буюрса, жашап каласыздар, туугандар. Үчүнчү көчөгө кирип, сиздер бул жака ашып кетсе, 100 метр эле жүрүп келгениңиздерде, ушул көчөнүн, туугандар, боюнда сол тарапта мына ушул эки кабаттуу жаңы салынган үй сатка чыгып атат. Жаңы сонун үй экен, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар. Анан ээси айтып берди, өтө жакшы качестводо салынган үйлөрдүн бири деди. Эми шартка байланыштуу азыр бир аз акча керек болуп, сатыкка коюп атыптыр, туугандар. Мына бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Чек аралары такталган, кызыл китеби бар, баардыгы жакшы. Эч камсынбай ала берсеңиздер болот. Анан жакшы жери, мына жакта жаңы дом түшүп атат. Көрүп атасыздар, э, кудай буюрса, ал бүтүп калса, ушул жака да, кудай буюрса, центральный канализация кирет экен. Жери үйдүн 6 соток, кызыл китеби бар, документтери так. Анан условияларына келе турган болсок, суу, свет, природный газ баардыгы бар. Анан бул үйдүн өзүнүн эки местный септиги дагы бар экен. Канализация кирет, туугандар, кудай буюрса, билесиздер. Бул Арыпжан айылы толугу менен шаарга карайт, келечеги бар жер. Анан мына асфальт жол болот экен. Наркы көчөдөн бери карап асфальт жол кылып келип атат экен. Акчасы берилген, төлөнгөн дейт. Кудай буюрса, жакынкы күндөрдө ушул көчөдөгү асфальт болуп калат экен. Ушуну эске алып коюңуздар. Мына ушундай көрүнүштө. Эми, туугандар, кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар, балким, ушундай сонун сатылуучу үй издеп жүргөндөр. Чек арасы ушул жерден башталат. Анан кошунасынын пескоблок заборуна чейин болуп калат. Мына забордун сырткы фасадтарын көрүп атасыздар, а, сонун кылып жасап коюптур, чоң воротаны орноткон, баардыгы жакшы. Эми макташ эмес, туугандар, бирок действительно сонун үй экен. Мына караңыздар, арыктары деле даяр экен. Арчыларды эгип коюптур. Ал жакта воротаны ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде бул үйдүн короосу, жери 6 соток айттым. Суу, свет, природный газ баардыгы бар. Анан бул үйдүн эки местный септиги дагы бар экен. Жакшы жери, мына үйдүн алды брусчатка болгон. Анан мына өйдө тараптан суу ага турган болсо, жамгыр жааса, анан ал жакта санузел, раковина, бүт баардыгы септикке түшүп турат экен. Мына көрдүңүздөр, а, атайын уклон менен жасаптыр. Мындайча айтканда, үйдүн алды таза, мындай сонун болуп тура берет, туугандар. Баардыгы трубалар аркылуу септикке куюла берет экен. Ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Мына, туугандар, бул үй так жети бөлмөдөн турат. Узун турасы 10го 11, жалпы квадрат метри 140 квадрат метр. Жакшы жери, бышкан кирпич менен тургузулган, сейсмопояс колонналар бүт баардыгы орнотулган. Дагы бир өзгөчө жери, подвал менен биринчи кабаттын, биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосуна плита ташталган, туугандар. Кийин дүпүрөбөйт, бекем, сонун болот. Черный потолок болгон. Анан биринчи кабаты толугу менен бүткөн. Келесиздер, жашайсыздар. Экинчи кабаты бүтө элек экен, кийин алып, каалагандай ремонт кылып жашай бересиздер, туугандар. Эми болгон болгондой айтып атам. Так. Мына санузелдеринен баштай берейин биринчи. Мына ушундай, туугандар. Эки септиги бар. Мына, туугандар, бул жагы болсо ажатканасы, септикке уланган, караңыздар, сонун болуп турат. Анан бул жагы болсо душ, аристон, мына душевой кабина, баардыгы бар экен. Анан буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Менимче, калтырса керек, бирок ээси менен дагы келип сүйлөшүп көрөсүздөр. Жакшы жери, кызыл китеби бар, документи так. Ош шаарына 5 мүнөттө кеңири жетип каласыздар. Анан бул жерде, билесиздер, мектеп, бала бакча, магазин, мечит, маршруттук каттам баардыгы бар. Аэропортко деле жакын, пешком барып келе бересиздер. Так, биринчи кабаты, адашпасам, үч бөлмө, өйдө тарабы төрт бөлмө, жалпысынан жети бөлмө болуп калат. Мына бул биринчи бөлмөсү. Асты ламинат, дубалдары жидкий моющий обой. Мына ушундай. Кондиционер деле бар экен, айнек терезелери пластик. Лайктан басыңыздар, туугандар. Анан дос тааныш тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүп коюңуздар, балким, ушундай сатылуучу даяр үй издеп жүргөндүр. Мына бул жагы болсо баарыңыздар эле билген зал. Кийин конокторду ушул жактарда, ушул бөлмөлөрдө сыйлай бересиздер. Бөлмөлөрү кеңири, ремонттору жакшы, туугандар. Эми сөздүн ачыгы, сатып аткан себеби шартка байланыштуу деп койду. Анан кимиңиздердин шаарда квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот экен, сүйлөшүп көрөсүздөр. Жакшы жери, подвалга мына ушул тараптан дагы мындай лестница менен түшүп кетсеңиздер болот, кааласаңыздар, сыртта деле подвалынын эшиги бар экен. Бышкан кирпич, монолит плита дедим го. Мына бышкан кирпич көрүнүп турат, могул жакта болсо плита көрүнүп турат, туугандар. Баардыгы жакшы. Бул жагы ушундай санузел экен, бирок толук бүтө элек экен. Эми алып, кийин өзүңүздөр бүтүрөсүздөр, кудай буюрса. Мына лестница менен чыгасыздар экинчи кабатка. Экинчи кабаты толук бүтө элек. Жакшы негизинен, алып, каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Эми азыр бүтүрүп койсо, сиздерге мисалы жакпай калышы мүмкүн дегендей, черный потолок болгон, крышалары жабылган, слив, бүт баардыгы орнотулган экен. Так, экинчи кабаты төрт бөлмө, ылдый тарабы үч бөлмө. Үйдүн жалпы аянты 140 квадрат метр. Мына ушундай. Бул жагы болсо огороду. Негизи жери 6 соток, бирок чоң эле көрүнөт экен, мага мындай чоңдой эле сезилип атат. Бул жагы болсо навеси. Бул жака үч очок, сырткы тапчан, летний времянка, бүт баардыгын ушул жака кылып алсаңыздар болот экен. Мына летний кухнясы ушул жакта экен мисалы. Мына, туугандар, өйдө тарабы жабылган навес болуп, караңыздар, сонун. Үйдүн алдына киргенде таза. Мына огород, бүт баардыгы сырткы жагында, баардыгы үйдүн артында экен. Мындай аккуратный болуп салынган экен, мага жакты негизинен. А бул жагы болсо малканасы, өйдө тарабы навес, чөп, бирдемкелер жыйып коесуздар. Жакшы жери, мына сыртка жактан деле септикке уланган. Бул биринчи септиги, а экинчи септиги, билишимче, ошо кире бериште вратанын жанында экен, туугандар. Бул жагы огороду, көрүп атасыздар, көчөттөрдүн түр түрлөрү эгилген, чоңоюп, мөмө берип калган учуру. Кийин, кудай буюрса, мөмөлөрүнөн алып, кеңири жей бересиздер. Мына ылдый тарабына болгарский капусталарды эгип коюптур. Кошумча жумуш эми, баягы сырт тараптан алып келгенден көрө өзүңөр мындай даярдап алган жакшы. Ушундай. Так, азыр могул жактан айланып, үйдүн астына өтөм. Туугандар, лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар, балким, ушундай сонун сатылуучу үй издеп жүргөндөр. Азыр жер үй издегендер толтура, айрыкча мына квартирада жашагандар, жер үй кылабыз дегендер толтура. Мына подвалы бар экен, подвалынын деле бийиктиги жакшы, кийин келип көрүп кетесиздер. Азыр көргөзбөй эле коеюн, жаап коюптур. Туугандар, эми ушул үйдүн баасын канча деп баардыгыңыздар күтүп атасыздар. Баасы 150 000 долларга бааланды. Анан жакшы кеми бар деп атат, ээси деле айтып атат. Айткан баасында эч ким сатпайт, билесиздер. Келип ээси менен сүйлөшсөңүздөр, жакшы түшүрүп берет экен, жакшы кеми бар экен. Анан шаарда кимиңиздердин квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот. Так, достор, эми сатылуучу ушул үйдүн баасын айтайын сиздерге. Баасы 150 000 долларга бааланды. Анан жакшы кеми бар деп атат. Айткан баасында эч ким сатпайт, билесиздер, жакшы түшүрүп берет экен. Анан шаарда кимиңиздердин квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, алмашып алсаңыздар дагы болот. Баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Жаңы салынган, жаңы ушул эки кабаттуу үйдү колдон чыгарбаңыздар, сонун үй экен.